Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучуларым, кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүнкү сабактын темасы оорлук күчү жана салмак. Өткөнкү сабакта биз бүткүл дүйнөлүк тартылуунун натыйжасында жер бетиндеги жана ага жакын жайгашкан нерселер жерге тартыла тургандыгын билдик. Жерде жашагандар үчүн ал тартылуу күчү билүү өтө маанилүү. Эми бүгүнкү сабакта оорлук күчү тууралуу өтөбүз. Демек, оорлук күчү деген эмне? Жердин нерсени өзүнө тарткан күчү оорлук күчү деп аталат. Оорлук күчү F тамгасы менен белгиленет. Бирдиги үчүн Ньютон алынат. Оорлук күчү ар дайым нерсенин борборуна тиркелген болот жана жерге карай багытталган болот. Сүрөттө көрсөтүп тургандай, нерсе мейкиндикте болбосун же кандай бир таянычтын үстүндө болбосун, нерсенин борборунан ылдый жерге карап багытталат экен. Оорлук күчүнүн чоңдугун аныктоо үчүн Ньютондун экинчи законунан F барабар m көбөйтүлгөн a формуласын алабыз. Оорлук күчүнүн таасиринде нерсе жердин бетине тик ылдый түшкөндүктөн ылдамдануусу эркин түшүүнүн ылдамдасууна барабар болот. Башкача айтканда, a барабар g. Нерсенин массасы анын тик ылдый же тик өйдө же болбосо горизонталдык багытта кыймылдаганынан көз каранды эмес. Ошондуктан оорлук күчү F барабар m көбөйтүлгөн g формуласы менен аныкталат. Оорлук күчү нерсенин массасына түз пропорциялаш. Ошол үчүн массасы чоң көп болгон нерсени оор, ал эми массасы аз болгон нерсени жеңил деп аташат. Эгер нерселердин массалары бирдей болсо, аларга аракет эткен оорлук күчтөрү да бирдей болот. Күндөлүк турмушта оорлук күчүнөн башка салмак деген түшүнүк колдонулат. Анын мааниси эмнеде? Оорлук күчү менен жалпы окшоштуктары барбы? Айырмасы эмнеде? Столдун үстүнө коюлган жыгач брусогуна оорлук күчүнөн башка стол тарабынан жогорку багытталган күч аракет этет. Анткени нерсе өзү турган столдун бетине таянычка аракет жасайт. Ушул күч нерсенин салмагы болот. Ал P тамгасы менен белгиленет. Эгерде жипке шарды илсек, оорлук күчүнүн таасиринде шар жипти керет. Демек, шар жипке же болбосо асмага аракет жасайт. Ал күч дагы нерсенин салмагы болот. Жердин тартуу күчүнүн таасиринде нерсенин таянычка же асмага аракет жасаган күчү салмак деп аталат. Салмактын бирдиги үчүн күчтүн бирдиги Ньютон алынат. Нерсе тынч турганда же горизонталдуу кыймылдаган учурда нерсенин салмагы оорлук күчүнө барабар. Оорлук күчү менен салмактын жалпы белгилери. Экөө тең жердин тартылуусунан пайда болот. Экинчи, нерсе тынч абалда же горизонталдуу кыймылда багытталган учурда оорлук күчү менен анын салмагы барабар болот. Экөөнүн тең бирдиги үчүн Ньютон алынат. Экөө тең жердин борборуна багытталат. Эми оорлук күчү менен салмактын айырма белгилерин карайлы. Биринчи, оорлук күчү нерсеге тиркелген болот. Тескерисинче, салмак болсо, салмак асмага же болбосо таянычка тиркелген болот. Үчүнчү, оорлук күчү жер менен нерсенин аракеттенишүүсүнөн пайда болсо, ал эми салмак болсо, нерсе менен таяныч бетин же болбосо нерсе менен асманын аракеттенишүүсүнөн пайда болот. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Келерки сабакта амандашканча сак саламатта калгыла.